Марат Тагаевка. Азыр сүйлөп коеюн. Урматтуу жаштар, могу жерде филармониядан бери Ак үйдү алгандагы жаштарды көрүп турам. Биз баарыбыз билебиз, Ташиев улам улам машина менен өтүп, "Кетпегиле, кетпегиле" деп шыбырап коюп, качып кетип аткан. Туурабы? Туурабы? Ошол Ташиев качып кетип, Жээнбековдор менен, Райымдар менен сүйлөшүп алып, кечээ бийликке кайра келгенге аракет кылып атат. Садырга эч кандай претензия жок, бирок Садыр таза келиш керек. Чимкириктер менен эмес, уруулар менен эмес, Соке менен эмес. Эй, Садыр, мен Садыр Жапаровго кайрылам. Урматтуу Садыр Жапаров, эгер бет болсо, абийир болсо, таза адамдар менен кел. Эмнеге чимкириктерге таянып атасың? Кечээ Достукта көрдүңөрбү? Чимкириктер мынтет, мурдуларын кеңкейтет, кыйын болушат. Кыйын болуп, мына утулуп калдыңарбы эл дейт. Чимкириктерчи, жанакы "Мекеним Кыргызстан" менен биримдикте жүргөндөр. Эй, Садыр Жапаров, уят болсо, бет болсо, позиция болсо, эй, эл тарап коет. Чимкириктерге таянба. Чемпион деген мына Токмоктогу криминал Садыр Жапаровдун жанында отурат. Чемпион деген. Көлбаевдин балдары Садыр Жапаровду колдоп атат. Көлбаевдин балдары жоготуш керек. Көлбаевди камаш керек. Көлбаевди камаш керек. Эй, черныйларды камаш керек. Бүгүн түнү камаш керек. 500үн тыгыш керек. Сулманалиевке кайрылам. ГКНБны көзөмөлдөп турабы? Кыйын болуп атпады эле. Камасын. Көлбаевди бүгүн камасын. Бүгүн камасын.